Кутманду кешиңиздер менен ардактуу көрүүчүлөр, сиздер Дүйнө Асыл Акпарат менен программасын көрүп баштадыңыздар. Дүйнөдө эмне жаңылыктар болуп жатат? Чогуу карап көрөлү. Иран жаңы президентти шайлоо үчүн 28 июнда шайлоо өткөрөт. Тигучак кырсыгында каза болгон Ирандын президенти Ибрахим Рейсин ордуна убактылуу президент болуп дайындалган президенттин биринчи орун басары Мухаммед Мухбир президенттик шайлоонун күнүн 28 июнь деп билдирди. Ирандын расмий ИРНА агенттигинин кабарына караганда убактылуу президент Мухаммед Мухбир, парламенттин спикери Мухаммед Бакыр Калибаф жана сот бийлигинин башчысы Гулам Хусейн Мухсин Эжей менен президенттик шайлоонун датасын аныктоого байланыштуу жолугушуу өткөрдү. Жолугушуунун акырында берилген маалыматта шайлоонун 28 июнда өткөрүлөрү белгиленди. Президенттик шайлоодо талапкер болууну каалагандар 30 майдан 3 июнга чейин керектүү арыздарын бериши керек. Ошондой эле 12 июндан 27 июнга чейин шайлоону таанытуу боюнча иш-чаралар жүргүзүлөт. Колумбиянын түштүк батышында полиция кызматкерлерине карата жасалган бомбалуу кол салууда 2 полиция кызматкери болгон 6 киши жараланды. Кавка административдик аймагында мейманкананын жанында колго жасалган бомба менен полиция кызматкерлерине кол салуу жасалды. Анда 2 полиция болгон 6 киши жараланып, аймакка көп сандаган коопсуздук күчтөрү жөнөтүлгөнүн ТРТ жазды. Окуяга күбө болгондордун айтымында кол салууну мотоунаачан кишилер жасаган. Жардыруудан көп өтпөй полиция пунктуна да ок атылды. Колумбиянын президенти кол салууну кабыл алыңыз деп белгилеп, армияга операция жүргүзүүгө буйрук берди. Нигерия армиясы Борно аймагында 10 жыл мурда террордук уюм Боко Харам тарабынан барынтага алынган 387 кишинен куткарылганын жарыялады. Борнодогу Даз Цанте 111 операциясынын командири Харуна Дива армиянын Боко Харам террористтери жашынган Самбиса токоюна операция жүргүзгөнүн билдирди. Дива террористтер тарабынан 10 жылдан бери кармалып турган көбү балдар жана аялдардан турган 387 кишинин куткарылгандыгын маалымдады. Нигерия армиясынын өлкөдө коопсуздукту камсыздоодо чечкиндүү экенин айткан Дива, аракеттибиз Самбисадагы террористтерди тазалоо жана каалагандарга багынып берүү мүмкүнчүлүгүн берүү. Бул операция менен бирге алардын көбүнүн багынып берерин болжолдоп жатабыз деди. Бразилияда нөшөрлөгөн жамгырдан улам каселден каза болгондордун саны 158 жеткенин ТРТ кабарлайт. Өлкөнүн түштүгүндөгү Рио-Гранде-ду-Сул штатында 2 аптадан ашык убакыттан бери жааган жамгырдан улам сел жүрүп, жан жана мал жоготуулары көбөйүүдө. Мамлекеттик жарандык коргоонунун билдирүүсүндө каза болгондордун саны 158, дайынсыз чогулгондордун саны 88 деп жаңыланганы белгиленди. Билдирүүдө селден жабыркагандардын саны 2 300 000 ашканы, 82 666 кишинин апат аймактарынан куткарылгандыгы маалымдалды. 30 000 жакын киши менен издөө куткаруу иштеринин улантылып жаткандыгы белгиленди. Улуттук жарандык авиация агенттигинен берилген маалыматка караганда жамгыр жашынын жуманын акырына чейин уланышы күтүлүүдө. Улуу Британиянын премьер-министри Риши Сунак ВИЧ жана гепатиттен С түрү кан куюу аркылуу көп сандагы адамга жукканы үчүн элинен кечирим сурады. Бул тууралуу Спутник жазды. Бул Улуу Британия үчүн уяла турган күн. Мен мындай адилетсиздик үчүн чын жүрөктөн кечирим сурагым келет, деди ал Общиналар палатасында сүйлөп жатып. Британияда 1970-1980 жылдары донорлордун канынан гепатит жана ВИЧ инфекциясын жуктуруп алган бейтаптар боюнча жүргүзүлгөн иликтөөнүн жыйынтыгы жарыяланды. Жабыркагандардын көбү гемофилия менен ооруган. Sky News агенттигинин жазганына караганда, аларды дарылоочу препараттар АКШ-да өндүрүлгөн. Анда баңгиликке берилген жана түрмөдө жаткан адамдар донор болгону белгиленген. Бирок донорлук кан ВИЧке жана гепатиттен С түрүнө текшерилген эмес. Мындан улам 30 000 адам жуктуруп, анын 3 000 каза болгон. Көбү илдетти кайдан кантип жуктуруп алганын билбеген боюнча кеткен айтылды. Индиянын борбору жаңы Делиде аба ырайынын сезондук нормадан жогору болгондугуна байланыштуу 5 күндүк кызыл эскертүү жарыяланды. Индиянын метеорология департаментинин билдирүүсүндө соңку күндөрү жаңы Делиде абанын температурасынын 44-47 градус арасында өлчөнгөнү айтылды. Мындан улам таасирдүү болгон катуу ысык толкун себебинен 5 күндүк кызыл эскертүү жарыяланды. Жаңы Делидеги билим берүү директорлугунун билдирүүсүндө да аймактагы мектептерде 11 майдан 30 июнга чейин жайкы эс алуунун жарыялангандыгы эске салынды. Индияда жай мезгилиндеги температуранын жогорулашынан улам жыл сайын жүздөгөн адам каза болууда.
Түштүк Корея, Түндүк Кореянын лидери Ким Чен Ынды чоң ата жана улуу лидер катары даңазалаган TikTok-тогорго тыюу сала турганын жарыялады. BBC'nin кабарына караганда Түштүк Кореянын байланыш комиссиясы апрель айында TikTok социалдык медиа платформасында тараган видео боюнча билдирүү жасады. Анда аталган видеодо Түштүк Кореянын улуттук коопсуздук мыйзамын бузган мазмундун бар экени жана ырдын Ким Чен улу лидер, чоң атта Ким Чен Ын менен сыймыктаналы деген сөздөрдүн камтылганы белгиленди. Бул ырдын Ким Чен Ынды мактап жана даңктаган айтылган билдирүүдө видео Түндүк Кореянын түштүккө каршы жүргүзгөн психологиялык согушунун типтүү мисалы деп мүнөздөлдү. Билдирүүдө тыюу салуу чечиминин Түштүк Кореянын улуттук чалгындоо кызматынын талабы менен кабыл алынганы кабарланды. Ушундай маалымат бүгүнкү программабызды жыйынтыктамакчы, кайрадан эртең ушул саатта көрүшкөнчө.